30 000 сомго bir комплект алса болот. 30 000 сомго. 30 000, 35 000. Таягы менен клюшкасы менен. 30 000, 35 000 алса болот да комплектче. Азыр мурдагыдай кымбат деле эмес. Мен ушул эле маселени мага көп маалымат борборлорунда сурайт да. Кымбатпы, кандай депчи. Мен айтат элем, бул эч кандай кымбат эмес. Биздин көтөргөн телефондорду карасаңар. Балдардын телефонун карабайсыңар. Канча миң турат? Турабы? Акырында тиги деген арзан. Буну ар ким оюнчу өзү чөнтөгүнөн даярданып атат. Ооба. Ар кандай жолдор бар эмичи. Кээ бирөөсү мисалга спонсорлорду табат, меценаттарды табат, ата-энеси балдарын алып берет дегендейчи. Анан бул жерде кийим кымбат деле эмес. Билесизби, бул хоккей болобу, башкасы болобу эмне кымбат экен? Мен ушунча жыл спорт менен жүрүп, бир нерсени нак түшүндүм да. Бул жерде эч кандай оорчулук деле жок да. Татаалдыктар эмнеде? Эмне үчүн анда биз буга чейин хоккей бар экенин билген жокпуз, анан 4-дивизиондо калып атабыз. Макул 3-чү деп коелу, 3-дивизиондо калып атабыз, андан өйдө көтөрүлбөй. Жок, бул деген этаптарды өтүш керек да, биринчи. Бул дивизионго келиш дагы өзүнчө тозок. Биз деген биринчи Кубок Вызов Азиядан баштаганбыз. Аякты утуп бүткөндөн кийин анан бияка келдик да. 14-жылы бизде ойнолду, 2-нчи орун алып калганбыз. 16-жылы Кубок Вызов Азия бизде өттү, 1-нчи орунду алганбыз. 15-жылы Кувейтте 3-нчи орунду алганбыз. Мына ушундай болуп этап менен келип туруп, анан бул дүйнөлүк чемпионатка такалдык да. Анан эми 3-нчи дивизионго өттүк, эми 3-нчи дивизиондон өткөндөн кийин 3Б'дан өтөбүз, анан 3Ага кетебиз. Ошентип деңгээлине жараша көтөрүлүп турасың да. Бул жерде жана сөздү бөлүп кеттиңиз. Кымбат нерсе бул убакыт экен. Тагыраагандай болот. Тагыраагындай. Баланы алып келип алып кетиш деген сөзчү. Мына ушул жерде турат экен. Уюштуруп берүү демек. Мисалы кызыккан балага кызыккан баардык эле спортко бул хоккей эмес. Баланы алып барып, кечке күтүп аны 1 саат, 2 саат, аны кайра алып кетип, анын сабагын алып барып, анан тамагын берип, вот мына процесс кымбат экен да. Кызыккан баланга шартты түзүп берип, уюштуруп берүү. Мына ошол кымбат экен да. Экипировкада сөз жок ал. Машканы төлөгөндөн алында сөз жок, ал кымбат деле эмес. Азыркы акча менен ал кымбат деле эмес. Элде Кудайга шүгүр азыр. Мурдагыдай неме жок. Мисалы, азыр ушул хоккейде ойногусу келген балдар каяка кайрылат? Канча сом төлөйт? Бизде деген мисалы жанакы Бишкек аренада, городской катокто тренерлерибиз бар ал жерде жакшы. Мына ошолорго кайрылса эле, анан жазылып алып, биринчи пробныйын көрүшөт, байкап көрүшөт, анан дайым бала кызыгып дальше кетем десе, анан машыктырып баштайт. Бери жагынан караганда где-то бир 10 000ге жакын да, бир айына 10 000ге жакын сом менен төлөп анан ойнойт да. Анан кийин жакшы жагын көргөзсө, тескерисинче аларга төлөп баштайт. Эми азыр хоккей менен жан максалуу. Мисалы биз азыр спорттун түрлөрүн билебиз да. Мисалы клубтан клубка барып айлык алып ойношот, же болбосо жана курама командада ойногон үчүн стипендия төлөнүп берилет. Хоккей кандай, өзүн өзү багалабы? Азыр жок. Азыр жок. Себептени биз мына жана Азиянын деңгээлинен чыгып, мына дүйнөлүк чемпионатка илинбедикпи? Эми биздин балдардын артынан охота болот да. Чет мамлекетте. Карап турат да. Азыр протоколдор кетип атат да баары, жазылып. Ким пас берди, ким гол киргизди, ким кандай ойноду, канча нарушение кылды же кылган жок, кайсы бараттар жакшы тосту, же болбосо тоса алган жок деген сыяктуу баары анализдер кетип атат да, протоколдор. Мына ошондон эми карай башташат. Кыргызстанда болуптур, кана результат алып чыккылачы деп туруп анан карай башташат да. Видеолорун көрүшөт. Анан мисалы дагы бир жакшы жаңылыгыбыз, бул хоккейде бул дүйнөлүк чемпионат 4-дивизион болуп атканда, биз өзүбүздүн судьядан бир балабыз кошулду. Абдыкалыков Ынтымак дегенчи, эл аралык судьялардын деңгээлине кошулду да. Демек ал башка бир мамлекеттердин оюндарынын эми ошол мамлекеттерге барып, Казакстанга, Азия мамлекеттерине, Океанияга барып судействоны кылып бере алат да.